Азыр бир гана ооруган адамга эмес, ден соолукту ойлогон адамдын бардыгына висцералдык массаж керек. Висцералдык массажы бул эмне? Ички органдарга биздин тамак сиңирүүчү пищеварительный системага эң керек болгон массажыбыз. Бул массажды эмне үчүн алышыбыз керек? Бул массаж бизди кандай ооруларга алып барат? Ошол боюнча сиздер менен бөлүшмөкчүбүз. Эгерде биздин ичегибиз жакшы иштебей турган болсо, боор өзүнүн кызматын аткара албаса, ал бизге канды тазалап, жакшы өттү чыгарып бере албайт. Жакшы чыкпаган өт эмне кылат? Ичтин катканына жана ичтин көпкөнүнө алып келет. Бул өт биздин ичеги аркылуу азыкты канга алып кетиш керек. Ошол канга алып кете албай калганда биздин ичеги заңды сыртка чыгарбай алып калат. Бул сыртка чыкпай калган кан эмне кылат? Газды бөлүп чыгарат. Бөлүп чыгарылган газ өйдө көтөрүлөт дагы, диафрагманы кысып биздин эмнеге алып келет? Жүрөк кысылуу, кислород жетпеген баш ооруга алып келет. Андан сырткары биздин ичибизде газ, заң пайда болгондон кийин булар бөйрөктүн табарсызыкка келген каналдарын кысып калат дагы, биздин бөйрөк ооруларына жана саарак алып калган бөйрөк чоюлуп, почечный давление, бөйрөк давленияларына алып келет. Андан сырткары биздин эгерде сигмовидный кишкада заң чыкпай калып, моорекиндей болуп шишип кала турган болсо, заң калганда ичеги өзүнүн формасын бузуп, ал өзүнөн 7 эсеге чоңоет. Узундугуна жана көлөмүнө дагы 7 эсеге чоңоет. Бул чоңойгон ичеги эмнеге алып келет? Биздин половой органда урологиялык, гинекологиялык ооруларга алып келет. Кан барбастан простатит, уруксуздук, ошол сыяктуу ооруларга алып келет. Бул ичегинин мындай абалга келгени андан сырткары эмнелерге алып келет? Биздин бул жерде бел, L4, L5, S1 грыжа ооруларын алып келет. Ал кандай грыжа оорусун алып келет? Эгерде биздин ичегилер ошол бутка кетүүчү кан тамырды половой органга жана белге баруучу кан тамырларды кысып калат дагы, майда кан тамырлар кысылып, ал бел омурткалары өзүнүн калыбына келе албастан биз даже оор көтөргөндө эмес, ботинканы байлап өзүбүздүн салмакты көтөргөндө бел оорусу канап калат. Буну барып көрүнсөңүз, грыжа деп чыгарат, же болбосо протрузия, остеохондроз. Ошон үчүн висцералдык массажы аркылуу биз эмнелерди алып келебиз? Ичегинин өзүнүн формасында жакшы иштөөсүн алып келебиз. Эгерде сиздер ушул ооруларды астына алып, Кудай таалам берген өмүрдү ден соолукта жакшы өткөзгүңөр келсе, мен силерге висцералдык, диафрагмалык жана меридиан лимфа массаждарын сунуштаймын. Ушул массаждарды 15тен ашык түрүн биз 10 күндүк процедурага камдаганбыз. Келип өз ден соолугуңуздарга кам көрүп кетсеңиздер болот. Суроолоруңуздар болсо төмөнкү телефон номер, WhatsApp'тарга жазсаңыздар болот. Жана биздин төмөндө жазылган адрестер боюнча келип консультация алсаңыздар да болот.